korrupsionerler dagı, kriminallar dagı, klanlar dagı, oligarklar dagı bir adam menen süйлöшкөндү каалайт. Bir adamga berip maseleni tez чечкенди каалайт. Алар эч качан мамлекеттин өнүгүүсүн каалабайт. Алар өздөрүнүн көмөчүнө күлдү ыңгайлуу тезирээк тартканды каалайт. Bir adamga bir жолу берип тилин таап алсаң, каалагандай тараңдай бересиң. Анткени булар Акаевдин маалында ошондон башташкан, Бакиевдин маалында ошентип жашашкан, Атамбаевдин маалында ошентип жашашкан, Жээнбековдин маалында ошентип жашашкан, бүгүн Жапаровдун маалында да ошентип жашап атат. Bir adam менен сүйлөшүп алуу оңой. Düşmanlarımdardı. Siyasette dağını şu men jakındatmasak, şu bola jakında bir kelip bir kızmatta, mamleket kızmatta oturup kalmasa eken, bul keze bağırımız çok kılat, dep ağır türlü hareketlerdi kılıp men jakındatmagan köp güçleri var. Жаш муундар, кийинки муундар менден талим тарбия алсын, ошодон үлгү алсын. Мына бизге канчалык мен башыма оор кыйчылык күн түшүп атса дагы, канчалык мени акыйкатсыз тебелеп тепсип атса дагы, мен айтып атам. Эли журтум, мени колдогондор көтөрүлбөгүлө деп атам. Садыр Жапаровду Кудайга теңеп аткандар, Кудайга теңеп аткандар. Карманарга эч кимди таппай калганда, Жээнбеков менен мен ачык чыгып күрөшүп атканда мени батыр деген да булар. Кантип эле 2 ай мурдагы батыр 2 айдан кийин бакылдак болуп калат. Бул менин экижүздүүлүгүм эмес, бул алардын экижүздүүлүгү. Садыр Жапаров айтып жатат, Кытайдын карызынан жетим тоону кертип ташып кутулабыз деп. Туура. Сиздин оюңузча, жетим тоо кандай иштетилиш керекпи же иштетилбеш керекпи? Туугандар, биз Жээнбековду көрүнгөндөн карыз алып, ортомчудай болуп, чет мамлекеттен келген карызды элге бөлүп берип коюп эле отура берет экенсиң. Буга мектепти бүтпөгөн окуучунун деле акылы жетет деп куюп бербедик беле? Туурабы? Жетим тоону, же болбосо башка тоону жардырып, талкалап, түбүндөгү алтынын сатып туруп карызды кутулуп койгонго алкаштын деле акылы жетет ага. Жөнөкөй катардагы алкаш болот го, алкаш жаңы үйүндөгү радиосун, телевизорун, телефонун, паласын, килемин, диванын алып чыгып сатып тиричилик кылган алкаш болот го. Дал ошондой мүнөз болуп атпайбы бүгүнкү бийликте? Биз качанга чейин эле үйдөгү бир нерсени көтөрүп чыгып сатып карыздан кутулган адаттан токтобойбуз? Бул эч нерсени көрбөйт экениң, мамлекетти кантип башкарууга жөндөмсүз экениңин белгиси да. Анда президентке суутуп коюппу. Эгер ошол тоону сатып, карыздан кутулганга башка акылың жок болсо, жөн эле үйдө отурбайсыңбы? Кемчонтойдой болбой. Укам баскы сенчу. Мен укам басаңга onun үчүн акча таппай атабыз. Эжде чуркап жүрсүнчү бул дагы. Ассаламу алейкум, урматтуу кыргыз элим, мен Кубанычбек кызы Кымбат. Мындан алдында силерден жардам сурап кайрылган элем. Уулум Мухаммад 5 жашта, азыр баса албайт. Ушу жол кырсыгынан улам ушундай абалга түшүп калган. Мындан алдын 3 жол операция болгон башында. Азыркы учурда башында аппарат менен жашап жатат. Силерден суранарым, ушу баламдын операциясына жардам берип кетүүңүздөрдү өтүнөм. Берген жардамыңыздарды алып атабыз. Аллах разы болсун барыңыздардан. Көптү көрсө көл болот дейт. Ушу балам басып кетүүсүнө себепкер болуңуздар. Балам да бутуна туруп, өз алдынча мектепке барып, өз алдынча ойношун каалайм. Мен баламды көрүп жүрөгүм ооруйт. Бизге азыркы учурда $45,000 акча каражаты керектөлүүдө. Бизде андай сумма жоктугунан улам аргасыздан кайрымдуу кыргыз эли менен жардам сурап кайрылып жатам. Бизге кайрымдуулук кылам деген инсандарга өзүмдүн атымда М-банк ачылган. 3197 Кымбат К деп чыгат. Ошо Россия өлкөсүнө котором дегендерге Сбербанк 3097 Нурбек деп чыгат. Ал дагы өзүмө караштуу. Аллах таалам баарыңыздардан разы болсун. Берген жардамыңыздарды алып жатабыз. Тинькофф жок. Эмнеге Жапаров жетим тоонун эсебинен 300-400 олигарх клан жеп койгон акчаны төлөш керек? Кустура албайт. Кустургандын жолун да билбейт.
Өндүрө албайт урууларды, камай албайт бирөөнү дагы. 2 миллиард сом алганда сүйүнүп жүрөт. 2 миллиард доллар өндүрө турган кишиден 2 миллиард сом алып сүйүнүп атат. Таможняда жылына 40 миллиарддан ашык сом урдалат. Билбейт дейсиңерби аны эч ким? Мына биз экономикалык амнистия киргиздик. Мына азыр кусуп баштайт дедик. Ким кусту? Ошол кусат деген Матраев да кускан жок. Чала пучук бир нерсе кылып, ашып калган үй жайын кымбат баалап туруп төгүп берип койду. Бул шылуунчулук да. Эмнеге? Ушул депутаттар, министрлер, президенттер үй бүлөсү менен биригип алып, мамлекеттик карызга батырса, аны жалпы элдин байлыгы болгон биздин кем байлык несебинен төлөшүбүз керек. Эмнеге? Бул дана келе солукта. Төлөбөйбүз жетимтоо менен биз аны. Төлөтө турган адамдар бар. Bir 2-3 эле сындырсаң азыр, артына саят түссөң, Кытайдын эмес, бүтүндөй мамлекеттин каржысын төлөп коет. Алар азыр телевизордун наркы бетинде каткырып коюп, попкорн жеп отурушат. Бунусун да алдап кеттим деп. Эмнеге бүгүн Америка? Матраимовтар жөнүндө кайра дагы уюм ката баштады. Анткени алар биздин элге силердин бийлигиңер алдап атат. Жээнбековдун маалындагы түзүлгөн схемалар бүгүнкү күндө дагы күчүндө иштеп атат дегенди канкулап атат. А биздин МИД эмне деп атат? Бетин табактай кылып уялбай туруп эле биздин ички саясатка киришпегиле деп койду. Кудайга тууба кылдым. Түрмөгө эч ким түшпөсүн. Бирок биз Садыр Жапаров Марстан же Айдан, күндөн келип калган саясатчы эмес да. Biz саясатчыларыбыз кимдин канча акчасы бар экенин, канча дарамети бар экенин бири-бирибизди билебиз да. Түрмөдө жатып чыккан болсо, мына азыр Садыр Жапаров жүргүзүп аткан шайлоо компаниясы минимум эле 10 миллион доллар турат. Минимум. Башкасын айтпай эле коеюн. Кыргызстанда Кемчентойдой болуп бир эле кандидат кыдырып жүрөт Кыргызстанды, келесудай болуп. Стадионго эл топтоп алып, Кыргызстандын бардык баннерин элеп алып, теле бардыгын, журнал бардыгын элеп алып, жалгыз эле өз сойломун чуркап жүрөт. Эмнеге? Каяктан алды анча акчаны? Сен хандыкка кетип атасың, сенин бараткан жолуң күмөндүү болбош керек. Жок анча акчасы, эл чогултуп берген деген бул жалган, бул 100% жалган, эл чогултуп берген жок анча акчаны. Эч ким ишенбейт. Нардадан ойноп утуп алдыбы, же картадан ойноп утуп алдыбы, же түрмөдө кандай кылып тапты, же түрмөдө отуруп бизнес кылып бердиби? Кече эле Мекенчил деген партиясы араңдан 100дөн 200дөн адам чогултуп шайлоо өткөрүп жүргөндө баннер эле албай. Эгерде ушундай акчасы көп болсо, кече Мекенчил партиясы Мекеним Кыргызстан менен, биримдик менен, Кыргызстан менен тең жарышып шайлоого катышпайбы эле? Каяктан алды анча акчаны? Эл чогултуп берди деп атпайбы? Жалган бардыгы. Эл эшикте өзү темселеп жүрөт, бирок акча чогултуп бермек турсун. Эшикте болуп көрбөгөндөй кризис болуп атат. Бирөөгө бирөө акча бере турган, азыр Садыр Жапаровго эмес, кошунаңа бергенге акча жок. Адамда деген кичине мындай ой болуш керек да. Мына баннердин бардыгын эмне деп жооп берем бирөөгө депчи. Анан эл чогултуп берип атат деп койсом эле ишене берет деп ойлоп атабы? Ушинтип кайсы бир жолдошумда айтты, эл чогултуп берип атат деп, жана кымбат баалуу кийими боюнча мигранттар салып атат деп. Бардыгы мигранттар салып аткан эмес, мигранттар элди да акчаны чогултуп берип аткан эмес, бардыгын. Эми ушул жалганга бирөө ишенеби? Бул деген сөз Садыр Жапаров уже кимдир бирөөнүн акчасын алып, заложник болуп калды деген түшүндүрөт. Күмөндүү болуп калды расходтору, чыгымдары күмөндүү болуп калды. Ошого бирөө ишенеби азыр? Ошол келип коррупция менен күрөшүп атканына ишенеби? Ишенбейт эч ким. Буга чейин түрдүү ушактар чыгып аткан. Ошолор чынга окшоп баратпайбы барган сайын?